Саламатсыздар урматтуу көрөрмандар, мен азыр Бишкек шаарындагы Санариптик өнүктүрүү министрлигинин астындагы калкты каттоо департаментинде турам. Эсиңиздерде болсо, Каракол шаарында, Аксуу районунда, Ысык Көл облусунда Калыбекова Кундуз деген бир карындашыбыз ушул уулун жоготтум деп дарыгерлерден шектенип бизге кайрылган. Мына ушул маселеге кийлигишкенибизге дээрлик бир жыл убакыт өттү. Мына акыркы жолу мындан 3-4 күн мурда дагы бир чыгарылыш чыгарганбыз. Мына ошондо бир катар моменттер дагы ачыкталган эле. Аксуу районундагы калкты каттоо департаментинде бир Асанбеков Мирбек Асанбекович деген биз үчүн белгисиз болгон, ошол эле Калыбекова Кундуздун үй бүлөсү тааныбаган, эч бир адамга тиешеси жок, ал жабырлануучу тарапка адам ошол калкты каттоо департаментинде өзүнүн паспортундагы маалыматтарды калтырып, көчүрмөсүн калтырып, ошол жерден баланын өлгөндүгү тууралуу справканы алып кеткен. Мына ошондо бир катар мындай тергөөдө бул маселелер каралбагандыгын белгилеп айттык эле. Мына ошол чыгарылыштан кийин бизге ошол Мирбек Асанбекович деген жаран өзү келип кайрылып, туугандары бизге байланышып, биз кандай аралашып атабыз, ал жакка эч кандай тиешебиз жок эле, эмне үчүн биз аралашып калдык деген суроону бизге беришти. Биз дагы сиз менен баарлаштык, тактадык, тийиштүү суроолорубузду бердик. Мына ушул маселе боюнча эми азыр калкты каттоо департаментинин башкы кеңсесине, Бишкек шаарындагы ошол министрликтин астында турган департаментке келдик. Азыр жетекчилигине киребиз. Бирок ага чейин мен сизге бир эки суроолорду көрөрмандар үчүн, ошол эле учурда укук коргоо органдары үчүн бергим келип атат. Аты жөнүңүздү, анан бул маселе боюнча көз карашыңызды айтсаңыз. Аты жөнүм Мирбек Асанбеков, ошо Бишкек шаарынын тургуну болом да. Анан бул кандайча мындай болуп калды, мен Бишкекте жашасам, менин данныйларым Караколдо чыгып атат. Мен өзүм шок болдум. Сиз справканы алган жоксуз? Иа, справка жок. Мен аяк жакка эч кандай тиешем да жок, ал жакка деле барбайм деле. Алындай эмеге мен өзүм угуп алып шок болуп атам да мыяктанчы. Анан ошон үчүн ушул жерге келип отурабыз, ушу сиздерге кайрылып ушуну чечип берсеңиз жакшы болот эле да. Анткени мен жөнөкөй эле жаранмын, андай мындай чоң эмелерге. Мен өзүм стройкада иштейм, стройкада иштейм, ушул Бишкекте жашайм. Көп жыл болду жашаганыма деле, иштегениме деле көп жыл болду. Ошол анан ошол ютубтан туугандарыбыз көрүп, сиз паспортуңузду ал кайсы жылы алмаштырып атасыз? Бул ал жакта базада биринчи Жамузаков Мелис Асанбекович деп, Мирбек Асанбекович деп турган да. Анан сиз Асанбеков Мирбек Асанбекович болуп качан өзгөрүп атасыз? 2022 жылы 6 айда 30.06.2022 жылы алмаштырып атам. Анткени себеби алмаштырган себеби мен атамдын фамилиясына өтүп атам да. Жанузаков бул деген апамдын фамилиясы болчу. Анан эркек адамга негизи атасынын фамилиясын болгону жакшы экен да, жакшыраак экен. Ошон үчүн мен атамдын фамилиясын алайын деп ошо үчүн өттүм да. Ата энеңиз ажырашып кетти беле? Ооба, ажырашып кеткен. Ошол себептен алмаштырдыңыз? Ооба, ошол эми мен негизи эркек адам деген фамилия эме болуш керек экен да негизи. Азыр эми бул ишке сиздин эртең укук коргоо органдары териштирүүлөрүн, тийиштүү өзүнүн иш аракеттерин жүргүзөт да. Бирок сиз азыр бул маселеде ишенимдүү түрдө айтып атасызбы, тиешеңиз жок экендигин? Ооба, 100% ишенимдүү айтып атам. Мен аяка эч кандай тиешем жок, эч кандай баягы укук коргоо прокурор, прокурор, милиция, силициялардан мен эч кандай тиешем жок ал жактан. Тиешем да болгон да эмес. Дарыгер, паригер туугандарыңыз жокпу? Жок, аякта андай туугандар жок. Түшүнүктүү. Ушул иш боюнча мына бул иштин келаткандан дээрлик 4 жыл болуп калыптыр да. Анан сиз ушул иште бир жолу тергөөгө тергөөчүлөр чакырып, же укук коргоо органдары сизге суракка чакырган, же сизге кайрылган маселелер болду, болбодубу? Жок, андай
маселе болгон жок менде. Сиз биздин чыгарылыштан билип атасыз, сиздин тиешеңиз бар экен. Мен жана YouTube'тан чыгып атат, ошону көрүп алып эле мияка келип атам да. Справканы алып кетти деп сизди көрсөтүп атат да, калкты каттоо департаменти. Бирок эч кандай тиешеңиз жок. Мен аны эч кандай тиешем жок, ал справка боюнча. Эгерде сиздин сөзүңүз кишене турган болсок, урматтуу көрөрмандар, бул кылмыш жаза кодексинде, ошол эле учурда биздин баш мыйзамда бир катар беренелер көрсөтүлгөн. Эгерде кызматтык жасалмачылыкка жата турган болсо, анда тек гана ушул мекеменин кызматкерлери жоопкерчиликке тартылып кала турган маселелер бар. Бир катар кызмат адамдары бул боюнча жоопкерчиликке тартыла турган маселелер ачыкка чыгып атат. Эми бул адамдын жеке купуялуулугу, адамдын жеке сыры, бул адам жөнүндөгү ушул өзүнө таандык маалыматтар кантип бул башка районго, башка областтагы бир маселеге, ишке тиешеси болуп чыгып калып атат. Бул дагы бизде чоң суроо жаралып атат да. Паспортуңузду жоготкон белеңиз буга чейин? Ооба, эки жолу жоготком. Көп болуп калды бирок. Кайсы жылдары? Где-то 7 жыл 8 жылдын тегереги болуп калды да. Азыр биз ушул маселени тактайлы мекеменин ушул республикалык деңгээлдеги бөлүмүнө кайрылалы, жетекчилиги эмне деп айтат, кандай деп айтат, караколдогу кызматкерлери бул ишке кандай тиешеси бар, жок экендигин арыз жазыңыз. Азыр анда сиз буларга кызматтык териштирүү боюнча, ошол эле учурда сиз бул боюнча укук коргоо органдарына билдирүү беришиңиз керек да. Ошо атайын ушака келдик. Ушактан эми баягы акыйкат издеп келип отурабыз да ушака. Өзү сиз буяка келишти деле ойлогон жоксуз, мен айттым. Анткени бизге келип мындай күйүп атканынан, туугандар келип мындай кыжалат болуп ыйлап атканынан, анан эгер тиешеңиз жок болсо, биз ошол калкты каттоо мекемесине баралы, ошол жерден маселеңизди сураңыз. Эмне үчүн тиешелүү болуп калдым мен, эмне үчүн сенин кызматкерлериң мен паспортумду ал жакта каттап отурат деген суроолорду бергенге мүмкүнчүлүк түзүп берели деп биз атайын келдик. Азыр жүрүңүздөр, ичине кирели, мекеме кызматкеринен сурайлы. Сиз өзүңүз турган жериңиз каер? Бишкек шаары Кара Жыгач. Бишкекте жашайм да. Бишкекте Кара Жыгачта жашайсыз? Кара Жыгачта жашайм. Канча жылдан бери? 25 жыл болуп калды го дейм. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Ваш стоматолог клиникасы сиздер үчүн жакшы мүмкүнчүлүктөрдү түздү. Клиникада стоматологиянын бардык кызматтары көрсөтүлөт. Терапия, гинекология, урология бөлүмдөрү, анализ тапшыруу, УЗИ жума бою дем алышсыз саат 9-21:00 чейин иштейт. Клиника заманбап жабдууларды орнотуп, тажрыйбалуу такшалган дарыгерлер менен толукталган. Менин катталуучуларым үчүн 20% арзандатуусу жана рентген консультациялар акысыз. Ошондой эле ишемби күндөрү УЗИ, жекшемби күндөрү терапевттин кабыл алуулары акысыз. Дареги Лухмановская метросу, Светозерская 32. Урматтуу кыргызстандыктар, мен Чүй 279 даректе тагыраагы Технопаза дүкөнүндө турам. Бул дүкөндө сиздерге керектелүүчү үй оокаттары, тиричилик техникалары, ашкана буюмдарынын баары бар. Эгерде сиздер ушул заманбап кир жуучу машиналардан баштап, телевизор, бул жагында кондиционерлер, муздаткычтар, газ плита, бүт бардык ушул үй оокаттарын дал ушул дүкөндөн тапсаңыздар болот. Эгерде сиздер менин атымдан келген болсоңуздар, дал ушул дүкөндүн кожоюндары сиздерге өзгөчө дагы белектерин камдап турушат. Бул дүкөндөн Турция, Россия, Кытай жана башка дүйнөлүк маркадагы өндүрүштөрдү таап алсаңыздар болот. Кыргызстан боюнча жеткирип берүү шарттары бар, шаар ичи акысыз. Ал эми эң башкысы бөлүп төлөө жолдору менен баштапкы төлөмү жок эле алсаңыздар болот. Байланыш номерлери 0774 024 777 0557 00 2090. Директорго келдим да. Саламатсыздарбы? Саламатсыз. Каерде отуруп сүйлөшсөк болот? Кандай удобно?
Аты жөнүм Улукбек, фамилиям Карбекулу. Журналистпиз. Сиздин аты жөнүңүз, кызматыңыз кандай болот? Мен Арсен Эмбаев, калктык аттоо департаментинин башчысы болом. Мына ушул акыркы чыгарылышыбызда Жамузаков Мирбек Асанбекович деген каарман биздин ошол белгисиз болуп бизге анткени жабырлануучу тарап тааныбаган адам калктык аттоо департаментинде жанагы күбөлүктү алып кеткендиги тууралуу ошол жака ушул кишинин паспортунун данныйлары тиркелип турат да. Анан биз аны аны биз өзүбүз да жетишпей калдык, бирок бизге кайрылып берип көрсөтүп чыккандан кийин туугандары ыйлап өзү кайрылып кабатырланып атканы. Мен туугандарыбыз көрүп эле мага жөнөттү да, ушуну көрүп койчу ушул видеону деп. Анан мен сиздин паспортуңуз менен бирөө свидетельство о смерти алып кетип атат э? Ошондой болдубу? Менин бул кишинин паспорту менен алып кетип атат. Бирок бул киши тиешем жок деп атат да. Мен ушу до конца көрүп кете элек, база эми көрүп аткам биздики. Анан ушул боюнча сиздерге келдик. Мекеменин жетекчиси катары буга кандай жооп бересиздер деп. Биз азыркы учурда уже мен эми поручение бердим. Толук маалыматты чогултабыз. Андан тышкары биз текшерүү жүргүзөбүз. Азыр сөзсүз түрдө сиздин чыгарылган видео боюнча азыр мен кандайдыр бир чечимди сиз эми түшүнөсүз да. Биз азыр аны карап текшерип анан состав болсо түздөн түз правоохранительный органдарга өткөзүп беребиз. Жок болсо эми айтабыз да. Анан Минске же биягы туура же тиягы туура деп биз аны айткан жокпуз. Биз маңдайыбызда ошол Асанбеков Мирбек Асанбекович деген жаран өзү отурат. Бул киши суроо салып атат да, менин паспортум, менин документим Караколдо же Ак Суу районунда эмне кылып жүрөт, бул ишке мени эмнеге аралаштырып атат, ким аралаштырды, мен үчүн кызык болуп атат, менин коопсуздугум, менин жеке кыялуулугум деп атат. Ошону азыр биз текшеребиз. Калктык аттоо департаментинде негизи мыйзам жол береби? Эгерде жаран өзү тиешеси жок болсо, өзү билбесе өзүнүн документтери ал жакта турушун. Мыйзам боюнча негизи өлгөндүгү тууралуу арыз бериле берет да. Бул жаран өзү барган жок деп мен түшүнүп турабы. Анан мен эми кандай десем досконально внутри еще көрөлек бул материалдычы. Мен азыр эми поручение бердим, буюрса биз көтөрөбүз, карабыз. Анын учурда бизде өзү инспекционный отделибиз бар да. Азыр текшерүү толугу менен жүрөт да ошол боюнча. Процедурасын айтып берсеңиз негизи болобу? Эмне каттоо өлүм каттоо боюнча жарандар бериле берет эмес, бирок туугандарга берилет да свидетельство о смерти. Өзүнүн бир фамилиядагы жарандарын. Эми туугандык бир байланыш болуш керек да. Мисалы туугандыгы тууралуу болсо, анда атасы же апасы келип арыз жазып керек. Алар арыз жазып. Өлгөндүгү тууралуу эми биз азыр на практике бир кишиникине карабайбыз да. Ар кандай каза болуп калган күндөр болот да, ошондо мисалы маалымат катары келип свидетельство о смертине алып кетебиз деп тапшыргандар болот да. Тапшырганда кандай процедура болот? Свидетельство, медицинское свидетельство о смерти берет, заключениясын берет. Ошонун негизинде түшүндүм. Сиздердеги ички жобо, ички тартипке ылайык сиздер кандай эреже менен бересиздер? Жаран келип эле мага берил десе берип коебуз деп. Жок, ошол эмне кылат? Процедурасын айтып берсеңиз. Свидетельство заключениясын алып келет, ал оңой эле, ал оор эч нерсеси жок. Тастыкты, өлүмдү тастыктаган документ берет да. Медицина берет да. Ошону алып келип берет. Ошону алып келгенде анан бул катталат. Бул деген каттоо. Записьти кат. Эми ошону ким алып келип бериш керек? Өлүм тууралуу сообщать этиле берет, маалымат бериле берет. Бирок бир туугандарына беребиз. Нике өлүм тууралуу никедө күбөлүктү. Ошо. Жок, мен муну күбөлүктү алыш үчүн процедураңыздарды сурап атам сиздерден. Мен сизге түшүндүрүп бербедим. Мисалы, киши каза болду. Мен бардым. Медицинский заключение о смерти деп коет. Ошону алам. Кайдан аласыз? Медицинский заключение мисалы ооруканадан берет. Ооруканадан алдыңыз. Сизге кагазды ооруканадан берди. Алып келди. Ошондо кагазды көтөрүп бул киши барыш керек эле да?
мыйзам боюнча. Сүзсүз түрдө да бул кишини көргөзсө, бул киши келип кетти деп атышат да. Эми азыр түшүнүп атат. Бул киши алып келди дагы көлүккө алып кетип атат деп атат. Ошон үчүн биз карайбыз. Эми бул киши келгенде процедура боюнча кандай болот? Справканы алып келип сиздерге берди же арыз жазабы же төлөмдөр жүрөбү атайын кандай ыкмалар кандай эрежелер арыз жазат бул киши келгенден кийин бирок мындан тышкары мисалы биз катта беребиз өлүмдү бирок өлүмдүн күбөлүгүн өлгөндүгү тууралуу күбөлүктү тууганчылык мамилесин тастыкташ керекпиз да тиешелүү адам келиш керек ким болот кандайча тууган болот деп ошондо сиздер тууган эмес адамга бере албайсыздар такыр таанылбаган тиешеси жок адамга бере албайсыздар эми ал только запрос менен да коргогандардан башкаларга жарандарга бере албайсыздар сиз келип башка бирөөнүкүн келип алып кетем десе биз эмнеге деп сурайбыз да эмнеге себеп эмнеге сиз алып атасыз сиз ким болосуз бул кишиге мисалы тастыктоочу атайын бул жерде мындай моменттер көп болуп калат мен алып свидетельство о смерти алып эми бул случай эмес вообще бөлөк анан наследство деп коет го наследство вступает этем анан экинчиси келип жоготуп алды деп да ошондой моменттер да болот да ошон үчүн тууганчылык ошол именно ошолорун карайбыз байланышы бар адам келиш керек анан бул кишинин данныйлары ал жакта эмнеге турат ошону карайбыз да биз азыр сиз менден суроо берип атасыз бул по моему мен калп айтпасам 20-жылы деп болдубу э ооба 20-жылы эми биз ошону азыр карайбыз ошону бул этап менен келатат да 4 жылдын ичинде жасалган иш да азыр сиз бул кишиден биз инспекционный менен азыр чакырайын сизден керектүү маалыматтарды алышсын карашат толугу менен карайт сөзсүз түрдө каралат бул жок мен сиздердин ага мен сиздин ички эрежеңиздерди сурап атам да сиздер кайсы жерден кайсы жерге чейинки процедуралык иштерди жүргүзө аласыздар сиздердин укугуңуздар кай жерден чектелип кай жерге чейин бара алат деген нерсени сурагым келип атат да факт смерти медицина берет биз ошону тастыктайбыз каттоо кылабыз да болду ошо каттап бересиздер каттап беребиз ошо каттоо учурунда кандай тартиптер эрежелер менен каттап бересиздер жаңы эле түшүндүрүп кеттим айтпай атасыз мен билгим келип аткан мына болду бул кишинин паспорту ал жакта эмне кылып турат деген суроо болуп атат ошону айтам сиз айтышыңыз керек паспорт мына жерде бизге келгенде бизге паспортун калтырат биздин ал келген кишинин паспорту биздин данныйда сакталып калабы сөзсүз түрдө деп ошону билгим келип атат мен сканер болуп калат системада бизде бүт жазуу ошону айтып атам эми ошол карайбыз деп атам сканер менен эле чектелесиздерби же бул киши ошол келген жаран видео көзөмөл менен дагы тастыктоочу тастыктама керек жылы жок болчу көзөмөл жок 2020-жылы жылдан жылга оңолуп турат да системачы сиз менден азыркы учурдагы мындай кандай десем айтып атасыз да ту информацию которую мен азыр пока жок мен сизге толугу менен айтып бере албайм да мен сиздин ички процедуралык эле маселеңизди сурап атам жок ал ошон үчүн бул киши кантип ал жакта пайда болуп калды деген суроо коомчулукта жарандарда болот да жыйырманчы жыл менен азыркы жыл даже жарым жылдык айырма биздики күндөн күнгө жаңыланып болуп турат да демек 20-жылдары ким келгендигин сиздер көзөмөл камеранан көрө албайсыздар жок болчу анда камера жок 20-жылдары бирок бүт документтер сканерлелиш керек биз аны карайбыз ошону карап кайсы документтер келген ким каттаган менин билишим боюнча по моему бул адис жок болуш керек эле учурда кызматын тапшырып кеткен в любом случае биз аны деген если состав болсо биз өткөрүп беребиз кызматтык жасалмалуулук да бул кылмыш да бул эгер моундай өзү билбесе өзү катышпаса анын кагаздары ал жакта жүрүшү бул жасалмалуулукка жатат бир да адисти коргобойбуз эгер мыйзамсыз бир жумуш жасала турган болсо сөзсүз түрдө жазалануучу үчүн правоохранительный органдарга өткөзөбүз сөзсүз түрдө биз бул жаран вообще тиешеси жок болсо таптакыр тиешеси жок болсо анан муну укугун коргойсуздарбы азыр сөзсүз түрдө кантип жардам бересиздер карайбыз да системаларды бизде системада убакыт саат минутасына чейин билип турат ким кирди канчада кирди кайсы убакта кирди кайсы кызматкер кабыл алды кайсы кызматкер системаны ошол туугандыгы тууралуу жазабы өлгөндүгү тууралуу жазабы кайсы убакта изменение киргиздиби толуктоолор ал деле бар да бизде анан дагы бир суроо болуп атат бизде ошол калыбекова кундуз деген жарандын түндүк тиркемесинде бул жакында ачып атат да январда түндүк тиркемеге
түшүктүк тиркемесин ачсам дейт, ал менин 5 балам каттоодон чыгып калды дейт. Анан туулгандыгы тууралуу күбөлүктүн нускамалары деп атайын скриншот кылып баарысын алган да чыгарып ал электронный кылып. Анан ошондо түндүктөн өлгөн бала кантип чыгып калды деген суроо. Азыр ушуну сурасак, бул базада өзгөртүүлөр болуп атат, кирип калган, чыгып калган ал техникалык негиздеме деп атат да. Бул болушу мүмкүн. Бизде мен сизге жаңы эле айтып кеткендей, түндүктө киргенин деле маалымат биз сурай алабыз. Түндүктөн качан чыгарылганын да сурай алабыз да. Биз ошонун баарын көрө алабыз. Ошон үчүн бизге убакыт эле керек. Мисалы, силер айтып атпайсыңар, бул киши айтты да, түндүктө чыккан, анан эле жок болуп калды. Биз ошону сурай алабыз, мисалы, технический бизде программисттер бар, атайын КП Инфоком деген бөлүм. Биз системадан биз көрбөгөндө алар көрө алышат да. Мисалы, кайсы ошону кантип биз официалдуу силерден алсак болот? Биз өзүбүз карап беребиз, сиздин выпусктун негизинде биз проверка иликтөө жүргүзөбүз да сөзсүз. Качан келсек болот кийинкине? Жетекчи директор экенсиз, канча убакытты санариптин ордунда канча убакытты убадалайсыз? Мен билбейм, бир 10 күндүн ичинде го дейм э, ошондой болот го дейм. Ага чейинби кылсак болбойбу? Жуманын аягына 5-чү күн көрүшү болушу мүмкүн, бирок мен сизге айтып койсом, сиз 5-чү күн келип анан калпыча болуп калбайбы? Анда телефон жеке номериңизди алып байланыштырсак болобу? Жарайт, жарайт. Андан кийинки суроо анда сиздерде ички эрежеге ылайык курсагында чарчап калды деген негизи эле төрө түйүнөн чарчап калган балага ат коюлабы? Мерт рождение депи? Ошого ат коюп анан бересиздерби көбүрөөктү? Мындай болуп атат да, сиздердин кызматкер мекеме официалдуу көрдүм оригинал печать менен маалымат берип атат. Али Жеңишбекович деп ата энесинин атында көлүк справка берип атат да. Төрөттүн каза болгон атын бирөө Али деп коюптур да. Али деп Жибек эс көз зайдет кеч. Анан Али деп коюп атат атын. А бирок атасы жанагы или кто там с ОДМ? Аны мен да көрдүм. Атасы тиги берки колундагы нарыштени көмгөнү кетсе бул реанимацияда жаткан болот. Бирок бул жакта ат коюлуп балага көлүк берилип атат да. Аны да текшеребиз да. Сиз жанакы видеоңузда толук маалыматты көрсөткөндөй, по каждому случаю биз текшерип жүргүзөбүз да баарыбир. Бизге мисалы арыздын да кереги жок азыр. Сиздин чыгарылганыңыз толук жетишиптүү да бизге ошо баштаганга иликтөө. Сизден биз ошол моменттер силерге келип бергенге карап болот, ошо моменттерди как раз уточнять этип алабыз да азыр. Биз баары бир сүйлөшмөкпүз бул киши менен баарычы. Эмнеге, кандай болду эле, жоголду, жоголгон жокпу, барына барган жоксуңар деп карайбыз. 5-чү күн келе эле анда байланыш номериңизди жазып бере аласызбы? Калыспы. Рахмат. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде каттооңузду жаңылоо маселеси жаралып жаткан болсо, бул багытта 10 жылдык тажрыйбасы бар Ахмат аттуу ишкерди сунуштайбыз. Ар күнү Москва шаарынан Казакстан чек эле өтмөгүнө кирди чыкты кызматтарын көрсөтүп турган дал ушундай ыңгайлуу автоунаалар каттап турат. Коопсуздук талаптары сакталган ар дайым тажрыйбалуу айдоочулар сиздердин кызматта. +7 977 110 34 11. Урматтуу Москвадагы мекендештер, Кыргызстанга жүк салууну каалап, бирок кимден жиберүүнү ойлонуп жаткан болсоңуз, биз сиздерге ишенимдүү ишкерди сунуштайбыз. Бул ишкердин аты жөнү Зайырбек Маматкаримов. 12 жылдан бери иш алып барган командасы сиздин аманатка кыянатты кылышпайт. Кыргызстанга салган жүгүңүздү күндүн аптабына же кыштын ызгаарына калтырбастан атайын жүк сактоочу компасы Бишкек шаары профсоюз көчөсү 38/1 дарегинде жайгашкан
жүктү Москванын бардык жеринен өздөрү алып кетет. Алган жүктү Кыргызстандын жети дубанына жеткирүүнү да кепилдешет. Кыргызстанга жумасына 2 машина жиберилет. Жүк баасы көлөмүнө жараша 500 рубльдан өйдө баланат. Дареги Нижегородской метросу Перовское шоссе 9 строение 7. Байланыш номерлери +7 926 788 7070 +7 929 624 63 64. Урматтуу көрөрмандар, буга чейинки маселе боюнча дал ушул Мирбек Асанбеков деген жаранына маңдай уста ушул азыр сиз ички иштер министрлигине арыз калтыруу үчүн ошол жердеги маселеге сиздин тиешеңиз жок экендигин белгилеп келип атасыз да. Азыр бул жакка эмне маселени, кайсы маселени коесуз? Азыр бул жакка мен өзүмдүн паспортный данныйларым ошо Каракол түп районуна кетип аткан, эмне үчүн ошол жака кетип атканын кандайча мен өзүмдүн тиешеңиз жок болсо ал жактан чыгып атасыз. Эч кандай тиешем жок болсо аяка келишпесем, эч кандай аларды тааныбасам, аяка барбасам, мен өзүмдүн данныйларым ошол жактан чыгып атат. Бул кызык болуп атат да баарыбызга тең. Таң калыштуу болду. Аны ошону чечип берсин деп ушул жака кайрылып келип отурабыз. Азыр ушул жарандардын арыздарын кабыл алуу бөлүмүнө ички иштер министрлигине келдик. Арызчылар арыз калтырат. Жүрүңүз, анан ал арызга тийиштүү тергөө иштерин жүргүзүп аныктоо үчүн, баа берүү үчүн убакыт күтөбүз. Кандай болду? Тергөөчү бар бекен арыз алган? Аз келет, келет. Кете туруңуздар. Аз келем 20 минут. 20 минут күтүп отурушубуз керек биз. Аз мамын толас келе бир аз 10 минутта келип атат. Башка бирөө жок бу. Генератор турмаш, программа менен өзүм алам дейт аз келиш. А бүгүн дежурный тергөөчү да ошо. Эле деп айтты. Ооба. Сиз аты жөнүңүз ким? Али. Мотабаев. Ат командировый тергөөчү болом да. Азыр тергөөчү дежурный про генеральный прокуратура кеткен. Иш окутуп. Сиз арыз ала бересизби? Ооба, мен ала берем, бирок ал башы кичине маалымат алып бул жакты Мелис Мирбек Асанбеков деген жаран буга чейин Ысык Көл облусунда Ак Суу районунда бала уурдоо маселеси ачылып, роддомдон бала жоголгон маселе тергөө жүрүп, сот иштери жүрүп аткан кез да. Анан ал иш жабылып ушундай процессте. Бирок Каракол Ак Суунун каттоо бөлүмүндө иштеген кызматкер анын жетекчиси ошол справканы алып кетип атканда дал ушул жарандын фамилиясы, паспорт данныйлары ал жактан чыгып атканда анан коомчулукка биз чыгарганбыз. Анан бул жаран келип мен тиешем жок, менин паспортум ал жакта эмне кылып жүрөт, мен кандай алышка тиешем бар деп таң калып, кыжалат болуп мына жакындары менен келген да бизге. Анан бул боюнча биз каттоо бөлүмүнө дагы кайрылдык, алар дагы териштирүүнү башташты. Анан укук коргоо органдарына дагы эми кызматтык жасалмалык да, эгерде ошондой бул кишинин жараны чын эле ал жактан чыгып калган болсо, чын эле ошол ишке тиешелүү болуп калган болсо, анда бул өзү катышпадым деп атса, анан демек бул жерде кызматтык жасалмалуулукпу, эми бир катар мыйзамдар бузулгандыгы белгиленип калат да. Ошондуктан азыр сиздер бул жаранын өзү мен арыз жазам деп атат, арызын алып анан кызматтык жолдомо жибересиздерби, текшерүү кыласыздарбы, укуктук баа берсеңиздер деп келди да. Түшүнүккүл болбу? Ооба, чыгабыз, болду. Ошону азыр арызды ким кабыл алат? Сиз аласыз анда? Сиз өзүңүз жазасыз барбы? Анда ошол байкен өзүн алып кирип арызын алып өзү кирип жазат. Ооба, өзү кирип жазат. Арыз бирок жазылган да? Жазыла элек. Жок, жазылбайт. Бул киши интернеттен бизден көрүп, менин фамилиям чыгып атат, мен эмнеге тиешелүү болуп атам аяка деп. Сиз күбө катары сурады беле ошол иш. Эч ким чакырган эмес. Жок. Биз эле келип атабыз да. Ошону териштирип бересиздерби анда? Ооба. Макулуңуз, рахмат. Мен сиз. Макулуңуздар. Мен сиз.